Ассалому алейкум, урматтуу достор, Жалал Абад шаарынын тургундары жана мыймандары, урматтуу туугандарым, жердештерим! Азыр мен бул Токтогул көчөсүнүн баш жагында турам. Мына тушунда темир жол вокзалы, бул после бомбежка жол. Бул жерден азыр аллея башталат, могул аллея башталат. Азыр нары жактан келдим. Эмне байкадым? Токтогул көчөнүн оң жагы, азыр мындай турганымда, оң жагы жакшы тротуар болуптур, базар жок, жасаптыр. Наркы бети өлүп калыптыр, тротуар аттуу жок экен. Ошол эле тиги Халык банктын жанынан эле уже тротуар деген аттуу, Эмакомдун алдынан тротуар аттуу деген унутуп койсо болот экен. Бул жакта бир аз жаман экен тротуар, бирок тиги ЖАМУнун окуу корпустарынын жанынан баштап, мурунку общежитие, кийин окуу корпусу кылып жасап атат азыр, ошонун жанынан жол жакшы экен. Бирок бир но деген жер бар, бир кам дүнүйө деген деп коелу: караңгы, караңгы, свет жок. Жол жакта свет бар, мындай жол жака свет коюлган экен. Мына бул жерде тротуарларга дагы тийип турат экен бир аз свет, а бул жакта жарыктык жок. Дагы жакшы, менде өзүмдө мындай фонарим бар, көрөлү. Азыр бир аз жол чатагыраак, абайлап жүрөйүн. Мына бул жак пока, бул жерде кооптуу подъемдор бар экен. Бул жерде, вот могул жерде, мындай кылып, оба деп чыгабыз. Жолдун ортосунда тешик бар экен, бирок жарыгыраак көрүнүп турат бул жерде. Бул жакта трубабы, бир нерсе казып жана кылган экен, ошол боюнча тротуар оңдолбой калыптыр. Бул жакта тротуар азырынча эски тротуар экен. Бул 10-, 12-домдор али эски, эки этаж. Жанагы эле даракты жалбыракта, шактары башка урунуп атат. Мына басыраак экен. Могул жерден азыр жакшы тротуар башталат, буюрса, 10 метрден кийин. Мына өзүңөр көрүп тургандай, могу жол жака жарыктык жакшы түшүп атат, а бирок тротуар караңгы дагы эле. Мүмкүн, могу дарактар тосуп атабы, бирок тротуарга отдельный жарыктык түшүш керек да, туурабы? Эмне дейсиңер? Тротуар жакшы, велосипед кылт этпей кетип атат. Бул ЖАМУнун филология факультети. Бул жерде анча мынча могу тийип турат экен жарыктык. Хотя бы ушундай болуп турса, мына ушундай, ушундай. Могул жерде эми курулуш компания өзү свет койгон экен, жарыктык койгон экен. В общем эле сонун кызылдап кетип атабыз. Кайсы ямага түшүп кетет экенмин дебейчи, кандай чуңкурлукка тыгылып калат экенмин азыр. Бирок бир аздан кийин эле түгөйт. Бул жакта жарыктык жок. Бул жакта жарыктык жок. Бул жакта эми биз көрүп тургандай, баардык эле көп основной жарыктык бул жерде мындай жеке менчик ишканалар койгон өзүнүн алдыгачы, ошого жарык болуп турат. Бирок тротуарды өзүдө жарыктык жок. Мына караңгыда кыздар, балдар жүрөт. Балдар, кыздарды дагы качабыз деп атабы, тийишип атабы, бир көз салып коюш керек экенбиз. О карындашка кетип калсын деп. Так, байкадык, кандай машина экен. Мына бул жакта көрүп атасыңар, караңгыда ар кандай бейбаш балдар, кыздарга тийишип, жанагы кылып атат. Барып бир кабар алып кое береликчи, кайдыгер болбой. Мүмкүн, бирөөнүн тагдырга жанагы болуп калаттырбыз. Силер дагы күбө болгула. Кетип калды окшойт карындаш, чуркаган боюнча. Же мүмкүн, уже башка жака бурулуп кеттиби. Тигилер өттү эле. Макул, кетип калган окшойт. Бактылуу болсун. Итак, дальше кетип атабыз. Жолубузду улантып атабыз. Мына көрүп атабыз, бул жерде тез татым бар экен. Булар жарыкты коюптур. Ошол үчүн булар тушу жарык. Бул жактан баштап көрүп атабыз, кайрадан эле караңгы. Бул жерде мындай жазуунун жарыктыгы менен жарык экен. Бул жакта кайрадан эле караңгы. Эмне үчүн тротуарларга жарыктык койбойт? Акыры бул тротуар адам басат. Азыр биз көргөндөй ар кандай кооптуу иштер болуп кетиши мүмкүн экен. Мастар жүрөт, сал жарык болсо сал коркоп эле. Мына кайрадан эле жол жакта жарык бар, тротуарда жок. Мына бул Жалал Абад шаарынын так борбору, центри, мындай айтканда. Центри ушундай болуп атса, башка жерлер кантип атыптыр, а? Ошол үчүн мен шаардын бийлигинен суранат элем, Жалал Абад шаарынын депутаттарынан суранат элем. Өзүм шайлоого барган Иман Нуру партиясынын депутаттарынан суранат элем. Менин досторум, инилерим, укаларым, акелерим иштеп аткан Өнүгүү, Ата Журт партиянын депутаттарынан дагы бир суранып кетет элем. Шаарда ушундай тротуарларга жарыктык коюп берсеңер. Азыр тигинде, азыр мисалы өтсөм, наркы Бакиева көчөсүгө чейин да капкараңгы, бир да жарыктык жок. Оюңарды жазгыла, бөлүшкүлө, айткыла. Көңөр эле айтасыңар, жазасыңар. Тиги жакты тартып койгула, бул жакты тартып койгула деп тартсаң деп. Эми рахмат ошончолук кайрылып жана ишенип кайрылып атканыңарга. Бирок мен дагы эле убактым мончо эле көп эмес, бош убактым, убакыттар кээде эле ушундай жүрүп тартып калам. Мүмкүнчүлүк болсо силер да тартып жөнөтө берсеңер, чыгарып коет элек. Ошондо шаардыктар баардыгы, ушу шаарда, шаардыктар эле эмес, ушу шаарда жашап аткандар, окуп аткандар, иштеп аткандар баардыгыбыз бир жанагы бир мненияга, бир жанагы келип туруп, күчүбүздү бириктирип, шаарды өнүккөнүгө, жакшы болгонуга баардыгыбыз өзүбүздүн салымыбызды кошойлу. Рахмат баарыңарга.